Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Биз буюрса ушул Ош унаа базарынан видеобузду улантуудабыз. Бүгүн число 24 август 2025 жыл. Буюрса, бул видеобузда ушул жалаң Мерс унаалары болот. Баарыңыздар күткөн ушул Мерс унааларын тартып чыгарабыз. Бирден лайктардан басыңыздар, бизге катталып, ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, бисмилла деп, буюрса, биз ишибизди баштадык. Мына, туугандар, Мерс, 92 жыл, үч объем, дизель дейт, 180 000. Телефон номерлер 505 менен 82 20 02 деген номерде. Коробка автомат экен, туугандар, көрүңүздөр. 180 000. Тартып койду өзүнөн. Ушудан баштадык биринчи. Молодец. Болду, ишиңизге ийгилик. Мына бул жерде бир таза 124 турат го, номери дагы 124 экен. Ошого келдиңерби? Кетет, ошого сатыш керек, тура бер жатат дейт. 95 экен жылы, үч эки объем, 10-13 расход, баасы 400 000. Телефон номерлер 98 менен 85 85 42 деген. Көрүңүздөрчү. Автомат, коробка экен. Көрүңүздөрчү Мерсти. Кийинки дагы Мерсибиз, баасы жазылды экен, жазылыптыр. 2002, эки объемдо экен, 420 000. Телефон номерлер жакшындап жазып койсо, өтө жакшы болот. Кийинки дагы Мерсибиз, 90 экен жылы, эки объем, алты расход дейт. Телефон номерлер. Баасы канча экен? 190 000. Коробка механика. Кийинки Мерсибиз, бирок баасы жазылбаптыр. Тартпай эле коелу баасы жазылбагандарды. Мунун да баасы жазылбаптыр. 210, оңуроолуу экен Мерс. Жылы 99 экен, эки төрт объемду. Мына номерин бирок тартып коесузбу? 222 менен 55 85 88. Баасы канча экен? 400 000. Коробка механика экен. Кийинки дагы Мерстин баасы жазылды, бирок автомат, коробка экен, баасы бирок жазылбаптыр. Мерстер дагы бар бекен? А, ошол жерде бир Мерс турат. Эми буюрса, ушул Мерстердин өзүнүн отдельный ушундай жалаң Мерс чыгарайлы, ошого арасынан терип, издеп, таап чыгарабыз дегендей. Неге, туугандар, Мерс, 94 экен жылы, бир сегиз объем, сегиз тогуз расход. Телефон номерлер, баасы 250 000 экен. Коробка автомат, коробка. Салондоруна көрүңүздөр. Мынакей, кийинки Мерсибиздин бирок баасы жазылбаптыр. Канча? 500. 99 экен жылы, үч эки объемда. Телефон номерлер, баасын 500 000 деди. Коробка автомат, коробка. Көрүңүздөрчү, буюрса, 210догу күзүп Мерс. Мындар кийинки Мерс да 210. Жылы 2000 экен, эки эки объемдо, беш беш жети, беш жарым жети литр расход дейт. Баасы 500 000. Телефон номерлер. Коробка механика экен. А мен бар дейт, туугандар, кызыккандар чалыңыздар. Мына мерстин баасы жазылуу, бул жазылдуу экен деген жакшы ойдобуз. Эми жазылып калсын, бирок жазылбаптыр. Мерсибиз эман дыңдай көрүнөт го бул мерс. Баасы жазылбаптыр, а бирок а баасы жазылбаптыр. Ооба, красканы жакшы бериптир, мурун башка цвет окшойт. Кийинки мерсибиз автомат коробка. Жылы 2003, 2 223, 7 объем, 9-10 расход. Баасы 290 миңби? А бул пробег экен, а баасы канча? 11. 11 миң доллар. 701 менен 73 28 73. 11 миң доллар дейт. Кийинки дагы мерсибиз. Мерс 2001 экен, 2 объемдо. Телефон номерлери 57 менен 46 42 49. Баасы канча экен, ака? 500 миң. Баасы 500 миң дейт. Коробкасы, коробка механика экен. Мерстер дагы чыкпай калды го. Мерс издегенде мерс чыкпай калат. Мына жерде дагы бир мерс бар экен. 96 экен жылы. 1.8 объем, 7.8 расход дейт. Бензин дейт. Баасы 300 миң, телефон номерлер. Болду азыр. Коробка механика. Honda Accord. Эми кошуп коелу, ата-энем суранып калды. 2002 экен жылы, 2 объемда, 8-10 расход, 600 миң дейт баасы. Телефон номерлери 23 менен 97 97 97 экен. Оң ролу. Көрүңүздөр. Телчи кийинки мерс. Бирок бунун баасы жазылдуу экен, а эң кызык жери. Баасы жазылса өтө жакшы болот, бирок баасы жазылбапты. Эми тартып көрөлү, эми ушунча болуп калды. 2008 экен жылы, 5 объем дейт, телефон номерлер. Болдук топ атат экен, уйготпай да коелучу. Кийинки мерс 211 күзүптөгү 2-2 экен. Жылы 2-4 объем, 9-10 расход, 520 миң, телефон номерлер. Коробка автомат. Типтрони экен булгандар. Көрүңүздөрчү. Кийинки мерсибиз автомат коробкада 93 экен жылы, 3-2 объем, 10-11 расход, 430 миң дейт, телефон номерлери 501 менен 51 51 01 деген. Бирок ана мерс өтө дың экен. Цвети да бир башкача го. Кийинки мына дагы 124 мерс. Жылы 95 экен, 2-2 объемда, 9-10 расход, телефон номерлер. Баасы канча экен, ака? 550. 550 миң дейт, коробка автомат экен. 550 миң дейт. Мына туугандар, мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайктардан басып, колдоо иретинде бизге катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз.